70 тонна сатам мен ушуну окуучуларга. 32 жаштагы Макбурет Мансур кызынын жолдошу Орусияда мигрант болгондуктан үйүндө таттууларды бышырып, аны сатуу аркылуу балдарын жалгыз багып жатат. Жолдошунан келген акчаны коротпостон кем каржыга сактап коёт экен. Атайын долбоорго катышып шириндиктерди бышыруучу мешти жана башка буюмдарды утуп алыптыр. Негизи бул кесип боюнча окуган эмесмин, тажрыйбам бар. Иш жүзүндө иштеп кичине миграцияда иштеп жүрүлгөнгө. Азыр ошол Назгүл Алдашованын Комка проектиге боюнча катышып, ушу печкени миксерде отуруп, кичине болсо дагы үйгө бала чакама салынып коюшуп жатам. Борбор Азияда чек араларды башкарууга көмөктөшүү программасынын алкагында Баткен районунун чек арага жакын Самаркандек, Карабах, Суубашы жана Төрткүл айыл аймактарынан 20 аял тандалып алынган. Алар ишкердик көндүмдөрүн бекемдөө боюнча окутуулардан өтүп, өзүн өзү баалоону жогорулатуу, стресске каршы туруктуулук боюнча психологдордун да жардамын алышкан. Негизи эле биздин уюмдун иштөө багыттарынын бир бөлүгү ушул Баткен областындагы аялдарды аларга ар тараптан колдоо көрсөтүү болуп эсептелет. Жана алардын маанилүү бөлүгү ушул экономикалык алардын мындай мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү деп коебуз. Аларга тиешелүү шарттарды түзүп берүү, кандайдыр бир конкурстарга болобу же бир программаларга тартуу аркылуу алардын аракеттерин колдоо болуп саналат. Ошон мигранттардын аялдарын жакырчылыктан чыгаруу боюнча биз сабактарды алдык. Көп нерселерди уккан эмеспиз, көргөн эмеспиз. Сабактарга катышып, ар кандай жакшы өзүбүздү өзүбүз кандай баалашты, соода жагында кандай иш жүргүзүүнү бүт үргөндүк. Элеттик кыз келиндердин ишкердикке умтулуусуна жана өзү кызыккан иш менен алектенүүсүнө айылына чөйрөдөн эле тоскоолдук көп болот дешет аялдар. Мындан улам үй бүлөдө жаңжал чыгып, зордук зомбулуктар да катталат. Аялдарды ар тараптуу колдоо аркылуу коомдогу көйгөйлүү маселелерди чечсе болоору айтылууда. Алдын мен үйдө эле балдарыма жасап берчү, мен ушул иштерди баштайын десең, жок, сен колуңдан келбейт. Ушундай көчөдөн эмес, үйдөн эле ушул сөздөрдү укчубуз. Азыр мына окудук, катыштык, ушул насып кылып жеңдик. Азыр Кудайга шүгүр, жакшы результаттар болуп жатат. Бул долбоор аркылуу 20 кыз келинге 800 миң сомго жакын суммадагы жабдыктар берилген. Алардын учурда 80%дан ашууну ишмердүүлүгүн жандантып, өз айылында башка келиндерге да тажрыйбасы менен бөлүшүп жатышат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.